Азыр ферман алдынан бизди ЭС тосуп алды. Бир четтен маалыматты бере баштайбыз. Караңыздар, тоо боорунда жайгашкан бул өйдө тарап ак сай айыл. Адатбек кандай? Жакшы, келгиле. İşleriniz jakşı? Jakşı, şükür özünüzler. Hoş geldiniz. Ben uşul Aksayel'in turgunu olam. Atım Adilet. Uşul Aksayel'inde törülgüm. 2016 yıldan beri uşul zerge çıkıp, toğuk bağıp, hareket kılıp kelet ağız. Başında az ile toğuk men baştağımız 500'de. Hazır günde Kudayga şükür. Bir 30 minge jakın bol kaldı. Nalı 3 saray. Akırından saraylarda kurup kelet ağız. Hazır bir tak düşündürsek. Bu ortongu sarayı aslında bir ev var. Bunlar eski mi? Eski, bunlar eski saraylar. Birinci ekin sarayım eski. Hı-hı. Burada kurulgan anan mınalı canı saray bul. Canı şu sarayga bayağınday aborodvanya ornottuk. Zaman bap. Hazır eme kısan kirip körsötüp bereyin. Jürgülü. Ana jürüngüzçü. Mogu emne. Bulacaktan daim Şama, kün batıştan kün çıkışta şamal vurup bırakıyor. Bu emesi radyatör bayağınday abanı muzlatıp ısıtıp bere turgan emesi. Tetigi. Atak şamalga tuştapsız he? Özü bizde şamal pastayanla bol pırat da berdi. Batıştan çıkış gözey toktu koyu bulut. Ana bismillahirrahmanirrahim. Bunau saray bizdin. Bunau şol hazır koyguğun aborod oynayız. Bu негизи 30 000 тоок эсептелип алынган. Бирок бүгүнкү күндө бул жерде азыр 18 000 эле тоок бар. Бунун жакшы жерлери биринчиден сарай таза турат. Анан жем берүү, мынал кыгын тазалоо бардыгы автоматикалык түрдө болот да, өзү тартып уюштуруу жагынан автоматтык түрдө. Автоматтык түрдө. Бул кыйла адамга жеңил болот экен. Бирок басы кымбатырак. Бирок адамга жеңил болот экен да мындай. Азыр биринчи мындай кылалар. Сизде азыр канча баш тоок бар жалпы? Азыр 28 000 тоок бар. 28 000. Канча жумуртка алат бир күндө? Бир күндө где-то 26 000, 27 000дей алам. Бул аксай дейт го, э? Оо, аксай деген мына аксай деген жазуу менен жумурткалар мынтип чыгарып атабыз. Анан өзүбүздүн ушул баткенге жумурткан жеткизип атабыз. Баткенге анча-мынча лейлекке барабыз. Жалпысынан кай жерге чейин жеткирип берип атасыз? Кайсы облустарга чейин? Эми мага негизи заказ кылса бара берем, бирок Ошко деле анча-мынча барып калам. Негизинен өзүбүздүн Баткенге да. Демек Баткен облусун камсыздап жатасыз. Эми Баткен облусунда бирок менден башка фермерлер көп. Менде эле анча-мынча клиенттерим бар. Заказ кылып калса алып барып берем. Негизине сиз Баткен өрөөнүндө көбүрөөк ошондой, Баткен, Баткен районунун айланасында көп таркатабыз. Ушул тоокутор. Булар кандай породалар эми? Булар декальт деген порода. Жалаң жумуртка багытында, э? Жалаң жумуртка багытындагы. Анан булар аппак. Негизи Европаныкы болуш керек. Булар Европаныкы болуш керек. Биз да эми Оштон сатып алабыз чөжөнү. Жемин да Ошактан алабыз. Негизи бул тоокторду караңыздар. Неси жакты, кандай тоокторун плюс жана терс жактары бар экен? Булардын биринчи терс жагы стресс тез болот. Чочуп. Анан бирок жакшы жактары эми жумуртканы жакшы бергени болот. Плюс, плюс жактары. Торго жүрүш кандай экен эми? Камап койсо. Жакшы эч нерсе болбойт. Булар негизи ушуга үйрөнгөн да. Жумурткадан чыккандан кийин үйрөнгөн. Күндө тууп турат, э? Эми күндө бардыгы туубайт, арасында туубаган деле болот. Бирок эми көп тоок экенин билбейсиң, кайсынысы тууду, кайсынысы туубады. Бирок негизи жакшы да, эки маал жем беребиз. Эртең менен саат 7:00'de, анан обедден кийин саат 2:00'de беребиз. Мына жеми. Бул комбикорм болуш керек. Ооба, комбикорм. Болду, түшүнүктүү. Тоокторун породасын да билдиңиздер, анан бир гана жашы калды. Булар жөжөнү оборудование кошсон аласыздар. Каякта чоңойтосуздар аны? 3 айлык кылып алабыз. 3 айлык кылып алып келип сеткага салабыз. 1,5 ай багабыз, анан кийин жумуртка берип баштайт акырындан. Канча жашка чейин туу барат анан булар? 1,5 жыл жумуртка берет, 1,5 жылдан кийин уже баягы өзүн актабай калганда сатабыз. Демек ал кезде азыраак туу калат. Ал кезде уже жумуртасы 70%, 65%га түшүп калат.
Buna al hazır şu yumurtalar şu az dastafka kılıp atabız. Emi moğu teknikalar. Demek avtomatik türlü suyu özü tartı beret. Evet. Tamçılatıp tutar o. Bu buna içinde emesi var. Pipetkası var. Oşadan özü çok uyuçet. Oğlan atır bak kızıl. Aa, şunu özü çok uyuçet. Anan andan çıkan su dağı cerge çüp etti. Şlangı sketken aslında. Oşol şlangı kaçıyor su. Buna kığına su çüp etti. Kığı kuruk çıkart. Anan buna lentada көгү чийип кетет. Ал жака да өтөбүз азыр. Анан жемди салуу стили бункерлер нарк өттү. А, мына. Бул сүртүп жемди сала берет да, айланып. Жок, мынан үстүнө саласың, пока биз мына толук кое элекпиз. Мына үстүнө мынага 130 кг жем батат. Эки бетине 130'дан 260. Түртсөң до конца бирдей салып берет да. Бир жерине көп, бир жерине аз эмес, бардыгына бирдей салып кетет. А. Түшүнүктү. Bağrı düşünüktü. Bu emek kireşe kanday boldu da senin? Bağrına usul kuzuk. Kireşem kudayga şükür. İştese bolot. Ben bırak menet ne jaraşa kireşesi var da bırak meneti öte kıyın. Hafif peki emi biz tiyaka kotorlalı, tiyaka kotorul barganca mesajı gançamınca sorulur da zatayın. Makul. Negizi her bir bizinesli başlaganda kıyın bolot. Anam butlu usullarda bolot. Negizi çın aytkanda mınday köngülünüzge tiygen bir jagdaylar boldu şu iş boyunca. Жүрүңүз, узактан барып артын өтөйлү. Эми оорчулугу кандай болот экен дегенде. Оорчулугу бирок көтө менети катуу. Муну тоок баккандар билет. Менети өтө күчтүү болот. Бул тоок тирүү жан да, баягындай эмени шартты түшүнбөйт. Мисалы үчүн жем убагында болуш керек. Кечиксең ошого жараша жумурткасы азаят, өзүң минуска кетесиң. Ошон үчүн бардык нерсе өз убагында болуш керек. Чётко. Чётко болуш керек. Менети күчтүү бирок. Өтө күчтүү. Ошон үчүн ошол ручнойдон тажагандыктан мындай оборудование коюп өтө атабыз азыр эми заманбап кылып. Акырындан эми буюрса мына жерге да жана айткандай мына сарайда бузуп мына жерге да бир 30 000 тоок киргизели деп атабыз. Оо. Мыняк тегизе башка сарай салып дагы. План чоңбу? Буюрса ошондой эми. Куда кааласа эми келечек мезгил көрсөтөт. Ошол ушул жерге өзүбүз бир 100 000 тоок багабыз деген оюбуз бар. Ниетиңизге жетиңиз ага. Рахмат. Куда кааласа эми ошого карап аракет кылып кетебиз. Эми биринчисин киргиздик. Эми мында до конца бүтүрүп алсак анан бул эми ушул азыр 30 000 тоокко жакын тоок дедиңиз. Күндө канча тонна жем кетет буларга? Азыр күнүнө 3 тонна 200 жем кетет. 3 тонна 300. Эми биз бай 100 кг, 200 кг нары бери болот бул. Се тоок эгер жемди полный жеп бүткөн болсо, даже 300-400 кг деле лишти салып турабыз. Анан жеп бүтө албаган болсо, ошол нормасын салып кете беребиз. А так бир тоок күндө 100 грамм, 200 грамм, 120 грамм жейт өз негизи китебинде, бирок 120 грамм деген менен кеде 130 деле саласың. Демек 150ге чейин барат экен да. Ар кандай себеп кышында суукта жем көбүрөөк беребиз. Азыр эми бул жакта жумурткалар терип жүрөт. А бул жагыңыз бош экен али. Бул жака ошол айттым го бул 30 000 тоокту толук кирген эмес, оборудование 30 000 расчёт болгон. Бул жагына эми кийинки партияда киргизебиз, Куда кааса. Бул азыр биздин жумурткалар ушака тизип атат. Эми доставка чыгабыз да, бүгүн да доставкабыз бар эле. Эми вентиляцияны көрсөтүп берейин. Анан канча жумушчу күч иштейт бул жерде? Азыр 9 адам иштеп атат. Анан өзүбүз дагы атам, апам, аялым болуп өзүбүз дагы кошо иштейбиз да эми. Кыскасы бир үй бүлөнү жакшы эле чарчатып дагы кошумча жумушчу күч керек эле. Жумушчу күч керек. Себеби иш көп бул жердечи. Тооктун саны көп болгон үчүн иш көбүрөөк болуп атат. Түшүнүктүү. Ак сай деген жазуулар менен сиз тынымсыз доставкага чыгып турсаңыз керек, э? Ооба, почти күндө доставка. Мынал Аксай деген мына. Аксай деген жазуу менен биздин жумуртка эмеден башка жерлерде да көрүп калсаңыздар керек. Көрүңүздөр туганда. Эми биз оборудованияга толук өтөбүз. Суу, тоок жана ошондой эле тооктун навоздору, калдыктары. Бул жактар өзгөчө экен. Мынал лента жумуртка кыгы келет айланып.
Bak автомат bassan kıg aylanıp kelet. Bulga tüşöt lentaga. Bul sırtka alıp çıkıp ketet. Sırtta da görsetip berem. Bul 4 reaktı da üçün çıkat. Anan bul yerde ventilator. Havan almaştırıp durat. Bul naraktan kirgen abanı biyakta tarp çıkata içindegi abanı. Aba sirkülatsa bulat. Бул жанакы күн батыштан шамал айдай деген. Прямо кирип турат экен, э? Кирет, бул ичиндеги жытты тартып чыгып турат да. Воздуха. Булар запаскаларбы? Жок, бул вентиляторлор иштейт. Просто азыр күн суук болуп атам, баарын иштетсем ичи суук болуп кетет да. Ошон үчүн азыр эки ойло. Температура 25 градус болуш керек да. Тоокторго температура менен кармап турат. 25 болбосо İçi soğuk olup gitse, yumurta kişine yiyet, anan yumurta az ayağıt. Öde düşünüktü. Korozlar var mı? Jalan ile toğuktur mu? Jalan ile toğuktur. Ayça bunca korozu bir eko bol kalat, bir oku görmez de. Siz bunlar satı olası, dayar kılıp. Ne mi? Toğuktur, doğrusu. Toğuktur, 90 günlük satı olam. 90 günlük bu satı olam. Anan o şunda 3,5 aylığında tuyut. Yok, 90 günlük olsa 3 ay olsa 4,5 aydan tuğu başlaydı. Oho. Şu anımdan alan 1,5 yıl yumurtka veret, şu anımdan almıştırağız da. Demek, yaş ötkünden kiyin yumurtka tuğusu azayıp gidi degen mi? Bu hazır 3-4 ay üstünde jakşı yumurtka verip duru, anan akırından azaya başlaydı. Ondan barıp barıp uca azayıp gidi de. Negizi şu hem mınal yumurtkalar. Buyursa bir ek günde bunların bardığın эмелерге жеткиребиз да клиенттерге. Бул жумуртка артып калуу, базардан өтпөй калуу көйгөйлөрү кандай? Кандай болот, сөзсүз болот. Бирок эми ошого жараша аракет кылабыз да. Мисалы үчүн жумуртка анын эми сезондук иш бул дагы. Мисалы үчүн азыр жумуртка көтөрүлүп атат, кымбат атабыз. Жумуртка өтпөй кыйналганда сенасын түшүрөбүз. Учурда канча сомдон апарып тапшырып берип атат? 8 сомдон берип атам. 8 сомдон. Ооба. Дүкөндөрдө 12 сом, 15 сомдон кетип атат. Жок. Майдалап сатканда. Майдалап, биздин негизи баткенде клиенттер 9 сомдон эле сатып атат. Анан беркинде майдалап саткандар ошо эле саттат. Негизи мына ушул сарайыңыз боюнча оборудование өтө жакшы экен. Канча метр эми узун туурасы канча? Узуну 100 метр, анан туурасы 12 метр. 100-12. Ооба, 100-12. Эми ушуну канчага куруп бүттүңүз? Канча оборудованиясы менен, ичине алып келип тоок толтуруу менен канча миң доллар же болбосо канча миң сом чарттадыңыз? Буга көп кетти. Буга примерно бир 300 миң доллар кетти. Примерно мен ошо кредит алып ошого кылдым да. Бул жактар мурун курулган. Булар мурунку эски сарайлар. Буларды кайра бузасызбы же кандай? Эми кийинки жылга ошондой план кылып атабыз, эмени оборудование койсокпу деп. Болду, түшүнүктүү. 300 миң доллар кетиптир мына ушул жака тоокторун алып келгенге, курганга, оборудованиясына. Бул жерде ток бар экен. Эми бул көйгөй тоодун боорунда экен. Менимче бул тоо тарапта суу жок окшойт. Ылдыйда дарыя бар. Суу көйгөйү кандай? Суу эме насос койгом, ошо дарыяда насос менен тарта алам. Бассейним бар. Ошого толтуруп алып, анан мындан сарайларга бөлүп беребиз да. Суу эми суу көйгөй деле эмес бизде. Насос коюп койгонбуз. Чоң насос да. Бул жака тартып берүү деле кыйын болуш керек. Дарыяга өтө деле жакын эмес экен. Ошо дарыяга бир 700 метр бар да. Бирок насос тартып берип атат, эмеси суудан көйгөй жок. Демек шартты түзгөнсүз. Ага шартты аракет кылып түзгөнбүз. Негизи мен таң калганым, бул негизи ар бир Кыргызстанда жашоочу үлгү боло ала турган нерсе экен. Ак сай айылы болгондо дагы эң келип жашаганга кооптуу айыл десек болот. Кечээ кыз учууда дагы көрө алдык. Ак сайдын ичинде болбостон тоодун боорунда болуп мындай жерде көп адамдын мындай ферма жасап чыгышына, фермер болушуна көп адам акылы жете бербейт. Кылганга мындай жүрөгү дагы сына бербейт. Ооба. Мына ушундай. Булар эски, э? Булар бул жакта азыр барбы, жокпу эски фермалар? Бар, экөөндө тең тоок бар, мында да бар. Туугандар, сиздер көрдүңүздөр, бул жакта агабыздын Ак Сайдагы тоодун боорундагы тоок фермасын бир ирет көрсөтүп чыктык. Негизи үлгү алсаңыздар да болчу да экен. Комментарийге агабыздын фермасы боюнча бир ирет ой пикириңиздерди калтырып коюңуздар. Экран астында номерлерди калтырып коебуз. Иштешүү боюнча чалсаңыздар болот. Сөзсүз түрдө. Анда эмесе саламатта калыңыздар, иштериңизге ийгилик.
Канат байке, сиздин да иштериңизге ийгилик. Рахмат. Иштери келге болот үчүн бул жакта. Рахмат.